сотталгандагы эки агасы менен инисине сыйлаган жаса тияка отуруп келип анан депутат болуп атат. Ушул кандай болот? Бул жерде сиздей бир ушуларды дагы кошуп кетсеңиз эмне болот? Бул жерде мындай да, биз мындай зордукту өлтүргөн ошол ушундайларды биз мен жазган жокмун бул жерде. Бул жерде только экономикалык жана кызматтык кылмыш аракеттер. Эми жазыш керек да, анан кайбир эле ошондой иш жасап коюп анан кийин жөнөтпөй эле эмес, депутаттыкка акча берип келип атпайбы? Баласын, өзүнүн баласын Верховный соттун председатели Осмоновдун кызына алып бере коюп, если хотите, фамилияларын айтып коюп. Мына Салымбеков. Иманбай дагы Салымбековдун чоң кичинесинде соттолгон. Берки Салымбеков башкарды билбейм чын айткандачы. Анан 10 жылдан бери эткен да, отуруп келгенден кийин кайра сот болуп атат. Апанасандан эмес, булар уйгурлар экен, көрсөчү. Мага каттар келип атат. Ушуга кандай деп ойлойсуз? Ушуларда кириш керек го дейм. Мындан кийин дагы алардын балдары бар, конечно, ошол ошондой чоң кылмыш кылса же киши өлтүрсө, зордуктоолорго групповой катышса ошолорго да бир ченем коюш керек го дейм. Алар сиздер алыста депутат болуп закон чыгарып жүрсө, эртең сиз айткандай изнасилование болсо кандай чыгарат алар? Ия. Эми мен алар боюнча даже жазган жокмун бул жерде. Жазыш керек да, жазсыңыз аны. Жазбасаңыз чийки мыйзам болуп коесуз. Чийки эмес, биз жөн эле экономикалык жана кызматтык кылмыш аракеттерди мен. Жок, муну да кошуп койбойбуз. Баарын кошуп мындай шарт өтүрүп көп убакыт бар экен, колдоп берели. Дастан, эми мындай да, чын айткандачы, азыр баардыгы порядок болуш керек, өйдө төбөн болуш керек деп атат. Кээлери жөндөн жөн күнөөлөр жок соттолуп кетип атат. Кайра кайтып келип атат СИЗОго отуруп. Ошондой мезгилдегилерден так туура чечип салсак жакшы эле болот эле. Мен жолдош замминистрге айтайын дедим эле. Сиз деле эми сизге эме курсат алсаңыз. Башы ушундайлар кездешип атпайбы? Ушул маселелер боюнча өзүңүз айтып берсеңиз. Эмне кыргыздарда мындай болбойт, өзүчө негизчи. Изнасилование болгондо бирөө эле болот. А уйгурларда 2-3 кете берет экен. Сиз ушундайда кабылдыңыз беле, айтып берсеңиз. Урматтуу Камчыбек Жолдошбаев, бул мен биринчиден бул эмнемени биринчи угуп отурамбы мындай эмнемени азыр. Эгерде зордуктоо бул өтө оор кылмыштарга кирет өзү негизинен. Карап көрөлү. А мен башка сиз айтып жаткан фигуранттар боюнча менде эч кандай маалымат жок. Эми сиз иштеп жүрүп кандай оор экенин биз деле билип атабыз анычы. Мушташып кеткен жакшы, андан көрөчү. Сиздин оюңуз чисто мына как генеральский, ушул жерде действующий азыр иштеп атасыз, так иштеп жүрөсүз. Анан өзүңүздүн оюңузду айтпасаңыз анан кандай болот? Ою мыйзам баардыгына бирдей болуш керек да. Анан эгерде факты такталган болсо мыйзам негизинде жооп бериш керек, ал ким болбосун.